Ассалому алейкум, туугандар! Мына, Мадина соода комплексинин жанынан өтүп баратып, мына, валюта курстарын көрүп коеюн дедим. Кудай кааласа, азыр доллар ылдыйга түшүптүр деп атат, рубль көтөрүлүптүр деп атат. Мына, сиздер менен чогуу көрөбүз. Азыр доллар бир аз ылдыйлаптыр, рубль көтөрүлүптүр. Мына, доллар 97, рубль 0,91. Эми ичкери жакты да көрөлүчү. Мына, Доскредо банкта мындай экен: доллар 96, рубль 0,85, евро 107. Мынакей, туугандар, Эко Исламик банктагы баалар. Мына, Капитал банк дегенде.